Айына $10.000 табам деген кыздын сырларын сиздерге бөлүшөлү. Айжан өзү $10.000 тапса айына. Эмне үчүн Матиз менен жүрөт деген суроо. Бул Матиз эмес, бул май багыт. Бишкектин так центринде Айжан кызыбыз ушундай офис ачыптыр. Саламатсызбы, кош келиңиз. $10.000 табабыз дегенден кийин элдин көз карашы жана карыз сурагандар болдубу деген суроо. Ооба. Өзүбүзгө чек кое берсек отура беребиз да. Америкада 200 жылдан бери трейдинг бар. Трейдингке спрос көп. Мошенниктердин бир сөзү бар да, биз акылдуу эмеспиз, элдер тупой дейт да. Окуучулар кирешеге чыгып жатабы? Ооба. Максимально $2.000 орто эсепте $500 прибыль көрсөтөт. Трейдер болуп, эмнеге жетише алдың? Американский компаниялардан акция алдым. Apple, жанагы Meta'нын дивиденд төлөй турган. Кызылкай шаарында жаңы ачылган Сумая Гранд ресторанын сиздерге сунуштайбыз. Бактылуу күнүңүздү өткөрсөңүздөр болот. Аягында сонун мүмкүнчүлүк сиздер үчүн жаралып жаткан учуру. Андыктан баарыңыздарга сунуштайбыз Сумая Гранд рестораны кызматта. Экрандагы номерлерге кайрылсаңыздар болот. Жакшы күндөргө сиздерге кызмат көрсөтөт. Айнек терезелерди жасаткыңыз келген болсо, мен Байдөлөт досумду сиздерге сунуштайм. Бизде көптөгөн түрдөгү материалдын түрлөрүндөгү пластик жана айнек эштрескалар жасалат. Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, турецкий, китайский, Германия. Экранга номерлерди чыгарабыз, кайрылсаңыздар болот. Байдөлөт өзү барып сынакка кылып берет. Сынактабыз. Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар. Аты-жөнүм Азиз Мамасултанов. Мен бүгүн Борбор калабыз Бишкек шаарындамын. Бишкек шаарында трейдинг боюнча аягындай сонун ийгиликтерге жетип, трейдер болуп, ушундай бир чоң зданияны арендага алып, Бишкек шаарында чоң бир окуу жайларын ачып отурган Айжан Өскөнбай кызы менен маектешкени келдим. Андыктан урматтуу көрөрмандар, биз менен бирге болсоңуздар, бүгүнкү чыгарылышта ушул трейдер болом дегендер үчүн трейдингти толугураак сиздерге айтып беребиз жана айына $10.000 табам деген кыздын сырларын сиздерге бөлүшөлү. Чындыгында $10.000 таап атабы же кандай болуп атат, ал жөнүндө кеңирээк маалыматтарды чагылдырабыз. Азыр болсо Асыл-Таш бизнес борборуна келдик. Бул жерде ушул Айжан Өскөнбай кызынын офиси жайгашкан. Азыр болсо өзү дагы чыгат, биргеликте учурашып, андан нары офиске кирели анда. Биз менен чогуу болуңуздар. Бишкектин так центринде Айжан кызыбыз ушундай офис ачыптыр. Саламатсызбы, кош келиңиз. Келдик, мынакей. Айжандын ушул кылып жаткан жумуштары боюнча сиздерге дагы бир тастыктоо иретинде сонун бир видео чыгаралы. Кандай иштеп атат? Мен мындан алдын видео тарткан элем. Бир 3 айдын жүзү болду окшойт, 3 айдын жүзү болду эле. Ошо 3 айдын кийинки учур кандай экен? Азыр ушул Бишкектин мынакей Асыл-Таш бизнес борборунда офис бар экен, 7-кабатында. Ушул жерге чыгабыз, биргеликте окуучулар менен таанышабыз, ал жакта сабак өтөт экен, сабактар менен да таанышабыз, биргеликте көрүп чыгалы. 3 айдан бери кандай жылыш болду экен, Ооба, жүрүңүздөр. Кеттик анда. Оке? Өтүп кетерсиз. Кирип алдык. 1-кабат ушундай экен. 1-кабатында. Бул жак кофейня. Бул жак кофейня, Билайн. Потом биздики 7-кабатта. 7-кабатка чыгып баратабыз Айжандын офисине. Что тут? 7-кабатка көтөрүлөбүз. Айжан ушул жерде иштейт экен. Бишкекке келип, ушундай бир сонун офис ачыш негизи кыйынга турат. Болис центрден. Бул жер биздин 7-кабат, окуу борборубуз да ушул жерде. Анан соода кыла турган орундуктар дагы ушул жакта. Бул жакта сабак болот. Азыр койчурда сабак өтүп атышат. Студенттер кураторубуз бар, 2 куратор. Бир аздан кийин сабак өткөн жакка дагы киребиз. Ар бир трейдерге орундук. Бул жерде
кечинде саат 5-те келет, кечки саат 10-го чейин 22:00-го чейин отуруп соода кылышат. Анткени кечинде Америка кирет, точнее американский сессия башталганда доллардын курсу аябай көтөрүлүп түшөт, ошол мезгилде иштейбиз. Арзандаганда алып, кымбаттаганда сатып. Кечинде 5-те келип отурушуп ушул жерде эч ким мындай мешайт этпейт. Ооба, эч ким мешайт этпейт. Келип бир канча убакытка чейин иштесе. 10-го чейин өзү 10-го чейин. Мындай күн сайын эле, же күнүгө ар бир саатта эле кыймыл болбойт да, доллардын определенный моментте доллар өсөт, определенный моментте түшөт, ошол мезгилге иштейбиз. Ошондой жай. Бул Кыргызстанда биринчи жолу мындай торговый место жок да. Атайын Ордуктарда ажыратып берип, атайын окуткан. Атайын ордуктар. Бул жер Кыргызстанда бир гана трейдер боюнча окуткан айжан болсо керек, э? бар менден башка да. Башка дагы бар. Көп, толтура. Бирок мындай торговый место бериле элек да. Мындай условия жок. Кичинекей өздөрү үчүн бир 3-4 адам үчүн бар, бирок 10-го чейин адамга жок. Бул еще бизге башталышы. Дальнейшем чоң местени алып, 50-60 трейдер кирип соодага турган площадка ачабыз. Буюрса. Буюрса. Бул жака отуралы, да? Отуруп кенен маектешели. Бул тарабында айтып алса. Бүгүн да Айжандын офисиндеги жакшы бир жерге келдик азыр. Урматтуу көрөрмандар, Айжан менен кенен маек курабыз. Ошол трейдер боюнча жакшы бир кеңештерин жана чындап эле көп акча таап атабы, кандай болуп атат, биргеликте силерге айтып өтөлү. Мындан алдыңкы видеодо айына $10,000 табам дегенде көптөгөн адамдар негативтерди жазып, аябай карыз сурагандар көп болду, жана башка жардам сурагандар көп болду. Эми ошол суроодон баштайлычы. Кандай болду? $10,000 табабыз дегенден кийин элдин көз карашы жана карыз сурагандар болдубу деген суроо. ооба, өтө көп болду. Жалык буга чейин өтө көп сурачу эмес, эми сурачу бир 10-15 адам сураса, ал видеодон кийин өтө көбөйүп кетти. Көпчүлүгү туура эмес түшүнүп алды мени. Сен кайрылгандардан байкадым да, сен больницада жаткандар чалды, контракт Европадан 2 студент кайрылды, ишенесизби? Контрактымды төлөй албай калдым. Төлөсөм, мен отчисление кылып эрет, эже жардам кылып туруңузчу деп. Апам ооруп атат эле деп видеого тартып апасыны. Астына эмбанкын жазып таштап коюшту. Эми көп болду. Апамды умрага жөнтөп элем, карындашым жардам кылып турчу деген. Арасында, э? Бул толтура биз акыры Инстаграмга обращение кылдык. Достор, пожалуйста, карыз сурабаңыздар. Анан бесплатный окутчу дегендер көп болду. Мисалы, 1000 адам кайрылса, ошонун экөөсү трейдинг боюнча бул эмне, окусам болобу, үйрөнсөм болобу деди да, калган 998 ошондо силер акча бересиңерби же акча көбөйтөсүңөрбү, ушундай туура эмес түшүнө алышты. Вообще трейдингди башкача элестетип алышты да. Негизи ушул трейдер кимдер үчүн жана кимдердин колунан келет? Трейдинг для взрослых дейт. Десем, көпчүлүгү айтат, биз деле чоң эле адамбыз да депчи. Но психологиялык жактан жогорку взрослый адамдардыкы, чоң адамдардыкы. Трейдинг бул детский психологиядагы адамдардыкы эмес, жоопкерчиликтүү иш. Бул ушундай жумуш, эч ким тоскоол боло албайт да, рост кылышыңа, акча табышыңа эч ким дагы жардам бере албайт. Бул мировой экономика, дүйнөлүк экономика. Экинчи дүйнөлүк согуштан кийин Европада форексти, валютаны базарга алып чыккан. Точнее, валюта базарыны түзүшкөн да, чтобы кризистен чыгыш үчүн. Банктар, мисалы банктар деле ортодогу айырмачылыктан ишет, разницадан, рубльдин курсу мисалы 0.96 болсо, бизден 94-төн алат, сатканын 0.96-га сатат, ортодогу 2 тыйынга банк иштеп атат. Биздики дагы ошол эле, просто тездетилген процесс. Дүйнөлүк банктар кирет, доллардын курсун кыймылдатканы, инвестиционный фонддор, финансылык институттар бар, анан трейдерлер бар. Биз брокерден, бир брокерский компаниядан счет ачып туруп, ошо базарга кирип доллар алып сатабыз, евро, алтын, арзан кезде алып, кымбат кезде сатып, чайкоочулук кылабыз да, чисто спекуляция да бул.
ушундай онлайн жумуш, абсолютно онлайн болот. Брокерден, ишеничтүү брокерден счет ачабыз. И кечинде американский сессия киргенде кирип соода кылабыз, алып сатып онлайн болот. Ошол видеонун артынан дагы көпчүлүгү бул иш туура эмес иш, баягы биздин мусулмандарга туура келбейт деген жактардан көп жазылып турат. Арам адал маселеси боюнча. Ошондо бир ачыктайлычы. Арам адал маселеси боюнча мындай. Бул соода, бул спекуляция. Структура ушундай түзүлгөн, арзан алып кымбат сатасың да. Но шариятта ушундай сөз бар. Наличие кармай турган нерсеге соода кыл депчи, кармайт бар нерсеге соода кыл деген. Ал эми биздин иш онлайн болгон үчүн албайбыз да эменичи. Валютаны, алтынды колубузга кармап сатпайбыз. Бул жерде дүйнөлүк базар. Бул онлайн площадка, бул жерде доллар алыш үчүн обязательно Америкага барып, кайра иенага алмаштырганда Японияга барышың шарт эмес, иш онлайн, колуңа кармабайсың. Менин жеке трейдер катары көз карашым нейтрал. Ыкыласыңа жараша, эгерде жок онлайн арам деген болсо, анда пусть трейдингке келбей эле койсун. Даже мындай да, 100% шарият менен боло турган болсо, мисалы экөөбүздүн ушинтип отурганыбыз тоже арам болот, туурабы? Сиз мага намахрам кишисиз, мен сизге намахрам аялмын. Тиги көрүп аткандардын деле биз аларга намахрам аял киши, намахрам адамбыз да. Ардыгы деле арам болот, на самом деле. Онлайн жазышып атканыбыз тоже арамга кирет. Банктагы акча алышыбыз тоже арамга кирет. Бул боюнча Пакистанда ошо ислам финанс принциптери боюнча именно вот биздин ишти арам деген фатва чыгарган. Но Кыргызстанда нейтрал, пока эч ким айта элек. Бирок устаздар айтат, наличие колуңда бар нерсеге соода кыл деп. Бул бир тарабы. Экинчи тарабы, эмнеге биз өзүбүзгө чек кое берсек отура беребиз да. Америкада 200 жылдан бери трейдинг бар. 200 жылдан бери элдер акция алып сатышат, валюта алып сатат, алтын, арда еще финансылык сабаттуулук бар. Эмнеге биз Пакистанды карашыбыз керек? Деген дагы вопрос, ар кимдин тандоосу. Негизинен көп адам ушундай бир ой пикирлерин калтыргандан бир ачыктап коелу деген эле ой. Офис кут болсун Бишкек шаарында. Сонун бир чоң офисте ушундай алып иштетиш негизи кыйынга турат. Бишкек шаарында алыш деген. Бул тарапта окуучулар кандай болуп атат? Окуучуларга басым береличи. Туура айттыңыз, эми Бишкекке келип, чоң жерди прям центрден очойгон суммага арендага алып иш жүргүзүш өзү кыйын. Бирок азыр спрос көп. Трейдингке спрос көп. Азыр мен сизге айтайынбы? Эртең бир эже келет бул жерге. Миллион акчасын мошенниктерге алдатып коюптур да. Мага жардам бер, мага жол көрсөт деп. Эртең бүгүн келиш керек эле, бүгүн сиздер менин жерим бар, эртең деп чыгып койдум да. Бул бир чекеси. Ошко дагы бир аке келген. Тоже Жалал-Абадтан. Тоже 1 миллионго жакын акчасын киргизип койгон. Эгерде биз трейдингди, туура трейдингди үйрөтпөсөк, чеккеден алдана берет. Мошенниктердин бир сөзү бар да, биз акылдуу эмеспиз, элдер тупой дейт да. Элдердин билбегендигинен алдашат да. Акчаңды көйүтүп берем, дагы бир нерсе кылып берем, дагы бир нерсе кылып берем деп. Элдер значит бул трейдинг экен деп туруп акчасын сала берет. Биз чыныгы трейдинг эмне, кантип соода кылыш керек, акча каяктан кантип айланат, баалар эмнеге өсөт, эмнеге түшөт, ушул нерселерди үйрөтөбүз. Үйрөнүүгө кызыктар адамдар көп. Азыр бүгүнкү күндө Бишкекте спрос көп, борбордо конкуренция дагы көп. Трейдинг үйрөткөндөр көп. Бул менин жеке көз карашымда өтө жакшы нерсе. Анткени биз Орто Азияда эң эле аркадабыз да трейдинг боюнча. Өзбекстан давно өтүп кеткен, Казакстан алдыга өткөн. Биз эле эми ушул трейдинг ушундай экен деп эми калыптанып келатабыз. Азыркы учурда сен окутуп аткан окуучулар киришиге чыгып жатабы? Ооба. Минимум баштаганда биринчи $100 стартовый депозиттен баштайт. $100 депозити барлар орто эсепте $10 табышат, 10% табышат. Ал эми максимальный $500, максимальный $2000 орто эсепте $500 прибыль көрүшөт. Бул бир күндүк. Бир күндүк. Бир күндүк. Бир айлыгында кандай окуп атам да?
окуучулардын ошол Смотря. үйрөнүп аткандары? Бир айда 20 торговый күн бар да, суббота базар эсептелбейт. 20 торговый күндөн 15 күнүн соодага кирген болсо, $100 деле эсептейли, $1500 болот. Орто күнүгө $100 тапкандардык. Бул ушу баягы минимальный кылып баягы минустарын да эсептеп алганда $1500 болот. 100 000 да. Эке, абдан жакшы. Айжандын иши ушундай экен. Чындыгында негатив жазгандар жана туура эмес түшүнгөндөр сиздер үчүн ачык видео болсун деп биз Бишкек шаарына ушул Айжандын ишине келип отурабыз. Айта кетчү нерсе, Бишкекте эле эмес, Ошто деле офис ачыпсың. Биз Ошто азыр офис кандай болот? Ошто бизнес-центр Жамбада офисибиз бар. Тоже ал жерде да чоңойдук, мурда кичинекей жерде отурсак, азыр да чоңураак местага өттүк, себеби ошто да спрос көп, ошто да трейдер болом деген анткени бүгүнкү күндө маалыматтын тездиги, анан көптүгү адамдарды трейдингге кызыктырып атат. Биз кызыктырбасак дагы элдер Instagram, TikToктон көрүп кызыгып атышат. Ошолорго кызыккандарга дальнейшем вот трейдер болом, мен да биржада соода кылам дегендердин саны көбөйүп атат, биз үйрөтүп атабыз. Ошто деле бир канча окуучу окуп атса керек. Ооба, Ошто 22 башталат. 22 Азыр бул жакта 23 студент окуп атат Бишкекте. Бир ай эле окутасыңарбы же кандай? Кайтарым байланыштар барбы арасында? 50 күн болот. 50 2 ай 10 күн. Ой, 70 күн болот. 70 күн, э? 70 күн. 70 күн окутуп, ушундай бир кирешеге чыгарып койгон Айжан кызыбыз. Кантсе дагы азаматсыз, эч кандай туура эмес көз караштар болбосун. Мындай ийгиликтерге жетиш негизи кыйынга турат. Анан азыр окуучулар канчадан окуп атат ошондо? Бир окуучу курстун баасы 30 000. Курстун баасы 30 000 сом, еще бөлүп төлөсө болот. 30 000 сомго окуучулар келип атабы? Негизи Бишкектин баасына, Бишкектин рейтингинде биздики эң арзан курс. Эң арзан, да? Биздики эң арзан. Потолок $1000, 100 000, ушундай. Ушундай. Анткени ушул видеонун астында комментарийлерде курстун баасы аябай кымбат экен, көп экен, буну биздин жашоочулар көтөрө алабы беле деген суроолор бар экен да. Өтө көп да, мындай да. Ар бир адамдын финансылык патологу болот го. Ар бир адам эгерде 30 000 бирөө үчүн оор болсо, анда 5 000 сомдук курстар бар, 10 000 сомдук курстар бар. Именно трейдинг эмес, башка ошолорду окуп көрүшсө болот, если 30 000 өзүнө позволять этпесе да. Жок, бул рискованный нерсе, бул билесиз дүйнөдөгү эң кымбат нерсе бул маалымат, эң кымбат нерсе бул билим. Эгерде өзүнө ырайып көрө албасаң да, пожалуйста, биз ордо коебуз, бул трейдинг для взрослых и трейдинг рискти сүйгөндөр үчүн. Давайте риск кылам, рост кылам деген адамдар үчүн. Дагы бир кызыктуу суроо, ошол трейдингке келип, трейдер болуп, эмнеге жетише алдың? Биринчи эң өзгөчө жетишкендигими айтайынбы? Американский компаниялардан акция алдым. Чыныгы Apple, чыныгы Meta'нын дивиденд төлөй турган. Чоң компаниялар, да? Чоң компаниялардан. Алардан кантип алдың? Анын жолу бар да. Ал негизи көпчүлүгү билишпейт. Көпчүлүгү вот чыныгы американский акцияларды алганын билишпейт. Ал үчүн атайын брокер бар. Ал брокерден верификацияны өтүш кыйын. Мен 1 айда өттүм. Кайра попытка кылып атып өттүм да. Биринчи вложением кылдым, $4000 ошо бөлүп туруп акцияларга диверсификация кылып акция алып койдум. Абдан жакшы. Чоң компаниялардан акциясын сатып алыш негизи кыйынга турат. Азыр ушул сенин окутуп аткан окуучулардын арасынан өздөштүрүп кеткендери канча? Анан өздөштүрө албай калгандары да барбы арасында? Бар, 60-ка 40. Буга чейинкилерде канча адам курска келди, канча адам трейдер болду деп плюс-минус эсептегенде 40% трейдер болду. 40%, да? Анткени келгенде запросын сурайм. Эмнеге трейдинг
көпчүлүк айтат финансылык көз карансыздык. Эми ошол максат көбүнчө финансылык. Мен деген наемник болуп иштегенден чарчадым. Айлыкка иштегенден чарчадым. Физический күч жумшап иш кыла албайм. Мен ошо отуруп иштешим керек деген запрос менен келет. Но ийгилик деген бул бир кадамда жасалбай турган нерсе. Ийгилик бул күн сайын бир нерсени кайталоо, тынымсыз кайталоо да. Ийгилик бул лотереядан утуп алган $100,000 эмес да. Трейдинг ошол күн сайын $10, $20 иштеп туруп тапталган $100,000 деп сураттойм да трейдингди. Эгерде целеустремленный болсо адам, өжөр болсо, максатыма жетем дегендер 40% жетишет. Мен болду, трейдингди таштабайм, раз баштадымбы до конца жетип, ошонан нан табам дегендер. Трейдинг оңой акча эмес экен. Бул жакта сразу байып кетпейт экенбиз. Кечке монитор карап отуруш керек экен. Келгенден кийин дагы ой өзгөрөт да. Башка запрос менен келет, реальность ожидания башкача болуп калат. Дегендер таштап коет. Ал эми ошол ийгиликке жетишкен адамдардын көз карашы кандай? Сенин ошол окутуп аткан окууңа анан ийгиликке жете албай калган адамдардын көз карашы кандай? Биринчи жеткендерди айтайын. Жеткендерди баштайлы. Жетпегендерди. Жок, жетпегендер деле мисалы 0 менен кетишпейт. Хотя бы вообще сода кылбаса дагы трейдинг ушундай экен да деп баягы мошенниктерге алданбаганды үйрөнөт. Жок эле дегенде 0 менен келип 0 менен кетишпейт. Хотя платформада иштегенде, содага киргенде, чыкканды үйрөнөт да, ошону үйрөнүп кетет. Ал эми жеткендер дисциплинага түшөт. Бул жердеги реальный акчаларды көрөт. Жакында эле бир студентим айтат да. Короче, бизде дагы Бишкекте крупный трейдерлер көп да, крупный депозит айландырган. Эмеден эле менде практика кылып аткан учурда кофейняда отурса, башка бир трейдер келип турса, самостоятельно эле иштейт экен анан. Трейдинг үйрөнүп атасыңбы десе, ооба деп өзүнүн ошол бир күндөгү $87,000 прибылин көрсөтүптүр да. Анан шок болуп, вау, бул жакта биздин тапкандарыбыз капля да, тамчы. Бир күндүк оборот $10 триллион да, форекске, именно валютный рыноктука. Бул жерде чек жок, тапсаң болот да. Бул жерде сенин социалдык статусуң, жашың, же болбосо кандай адам экендигиң неважно трейдингде. Ошо содага кирдиңби, тең укуктуу участник болобуз да. Эгерде баа кымбат жерден саткан успеть этип калсак, болду уже прибыль бизде. Баа арзан кезде алган успеть этип калсак, прибыль бизде. Базар үчүн биз бирдейбиз, тең укуктуубуз да. Бул жерде реальный акчалар бар, ошону көрүп, осознавать этип, мен бекер эле жүргөн экенмин да, мурда талаада иштеп, же болбосо мустачылык кылып, күнүнө $500 деле иштеп жүргөн экенмин да деп, жашоо биякта экен деп осознавать этип калышат. Кызылкай шаарында жаңы ачылган Сумая Гранд ресторанын сиздерге сунуштайбыз. Бактылуу күнүңүздү өткөрсөңүздөр болот. Аягында сонун мүмкүнчүлүк сиздер үчүн жаралып жаткан учуру. Андыктан баарыңыздарга сунуштайбыз. Сумая Гранд рестораны кызматта. Экрандагы номерлерге кайрылсаңыздар болот. Жакшы күндөргө сиздерге кызмат көрсөтөт. Ошондо ийгиликке жеткендердин көз карашы абдан жакшы. Ага. Жете албай калгандары өзүнүн пешинесине. Пешин эмес, аракет. Аракет. Анткени айтам го, трейдинг энергозатратный жумуш, көп энергияны талап кылат, дисциплинаны талап кылат. Адам ичинде внутренний стержень болуш керек да. Эшикте таш жааса дагы, кар жааса дагы максатыма жетем деген бир стержень болуш керек да. Анан кичине эле сопротивление болгондо, жок, меники эмес экен деп ыйлап, сыктап, ар кимге жабылбай калса, жетпейт. Не только трейдинг, бардык эле сферада ушундай болуш керек. Туурабы? Ооба. Баса белгилеп айта кетсем, урматтуу көрөрмандар, Айжан айылда отуруп эле ушул ийгиликтерге жетип, азыр Борбор калабыз Бишкек шаарына келип отурат. Менин алдыңкы интервьюмда бул айылда өзүнүн жашоосун айткан, жана өзүнүн кайсыл жерде туулуп өскөндүгүн дагы сиздерге ачыктаган.
жана ушунан улам бир суроо. Айжан өзү $10,000 тапса айына. Эмне үчүн Матиз менен жүрөт деген суроо бар экен да. Да. Себеби ушунча көп суроолор келип турду арасында. Ошонун Ал сурооду өзүмө дагы беришет мындай да. Глупой акчалар бар, акылдуу акчалар бар да базарда. Же өлүк акчалар, анан жандуу акчалар да. Машина, мисалы менин колумдагы телефон, MacBook, булар баары өлүк акчалар да. Булар кыймылдуу мүлк, мындайча айтканда, булар баасы арзандай турган нерсе да. Машинага вложение кылсаң, эгерде сата турган болсом, мен артка сатам да. Андан көрө мен ошол акчаны, мисалы, акцияга вложение кылсам, мага дивиденд түшөт, мага акча алып келет. Машинага вложение мага акча алып келбейт да. Жөн эле понт кылып брендовый машина мине турган оюм жок пока. Кыймылдуу мүлккө же башка, может, Бишкектен коммерческий помещение алсам, мага дальнейшем акча алып келет. Пока ушта акча таап атканда и финансылык сабаттуулук, диверсификация, акчаны туура бөлүштүрүү деген бар да. Ошол үчүн азыр мен тапкан акчаларымды мүмкүн болсо дальнейшем дагы мага кайра келе турган жака вложение кылып атам. Матиз менен биз кызылкай кичинекей шаар, айылга ошо шаардын ичинде минген эле. Пешком жүрбөгөн. демек Матиз менин тагын ушундай ийгиликтерге жетсе болот. Вообще ал Матиз эмес, ал Майбах. Мына ушундай урматтуу көрөрмандар, сиздерге суроолоруңуздарга жооп болуп бергенге аракет кылып атам. Ушул акчаны туура багыты менен акчага чаптасаң, акча келет деген максатта Айжан кызыбыз машиналарын чоңойтпой жүрүптүр. Сиздерге жакшы бир жооп болду. Мен жолдошума айтам да, бул Матиз эмес, бул Майбах. Тамаша. Да, жакшы. Эми Майбах деле ошол төрт дөңгөлөгө айланат. Матиз деле ошол, Мерс деле, Камри деле төрт дөңгөлөгө айланат. Мен үчүн азыр ушундай, балким кийин башкача ойлоном. Эми ошол кечки эле мониторду карап каласың деген сурооңдан улам. Көп карайсыңарбы? Көп карайбыз. Эми трейдингдин экинчи сторонасын айтайынбы? Бир трейдер бар да, Артем Зюазин деген, ошол айтат. Эми трейдингге келгендерге да здравствуй геморрой дейт да. Ошондой кечке отурабыз, зрение кетет, мониторду карайбыз, көзүң кычышат, очки тагышың керек. Анан торговля убагында мүмкүн болсо башка нерсеге алаксыбаш керек. Анткени секунд роль ойнойт. Прям, мисалы, недавно болду да. Биз деген кечинде отуруп, мына жерде трейдерлерге эмеге беребиз, арендага беребиз, содадабыз, 3 трейдер бар эле. Эми вот содага кирейин дегенде бирөө келип калды, китеп сурап келип калды. Анан мен ага жооп бергиче уже биякта базар кыймылдап атат да. Прям түшүп атат, мен иштей турган момент тиге сүйлөп атам. Бул жак көзүм биякта да. Анан карабай туруп эле басып бериптирмин. Тигине китепти берип, анан келгичем $28 прибыль болуптур да. Если вот мен 1.0 кошкомдо ошол жерде $280 прибыльда болмокмун да. До такой степени секунд роль ойнойт да бул жерде. Алаксытпаш керек. Ошол үчүн үйдө адам бизде үй деген үйдө алаксыта турган нерсе болот. Суу алып коеюн, кир алып коеюн, кошуна тыкылдатат, балаң келет да башка болот. Ошол үчүн место даярдап атабыз. Атайын студенттерибизди ойлоп келип содага. Кечки саат 5те келип, онго чейин ошол казимкидей өздөрүнүн ишке келгенде келип, ишке келгенде келип, сода кылып, прибыльн алып, анан кайра кетип кала тургандай. Абдан жакшы. Сол мүмкүнчүлүк жакшы. Соц тармактарда көрүп калдык. Жакында китеп чыгарды. Китеп кут болсун. Бул кандай китеп? Аны вообще унутуп калдым. Көрсөтөлү. Айжан өзүнүн китебин дагы чыгарды. Китебин сиздерге дагы көрсөтөлү. Достор, бул китептин аты Трейдер бол. Бул жерде трейдинг деген эмне бар да, мисалы 30 миңге курс окуй албай турган, жөн эле трейдинг меники эмеспи, кантип иштейт экен, бир көрөйүнчү деп жөн эле интерес кармагандар үчүн бул. Ичине кыргыз тилине жаздым, трейдинг эмне дегенден баштап кантип сделка ачканга чейинкилер бар. Башына киришүүгө дагы трейдерлер үчүн, трейдер болгусу келгендер үчүн кайрылуу бар. Корутунда дагы кайрылуу бар.
эгерде китептин баасы болгону 1000 сом. Эгер өздөрүнө 1000 сомго сатып ала албаса адамдар, анда ошо трейдер болуп ойлой коюш керек да. Хотя бы китепти алып окуш керек. Бул эмне, кантип сделка ачыш керек, анализди, технический анализди кандай кылыш керек, ошолордун баарын көрсөтүп, кыргыз тилинде бизге түшүнүктүү кылып жаздым. Азыркы учурда сатыкта биздин офисте эле бар, өзүбүздөн эле сатып атабыз. Мынакей. Айжана Өскөнбай кызы деп ушундай бир сонун китеп чыгартыр. Китеп кут болсун. Ушул китепти дагы алып, ушул трейдинг боюнча кеңири маалыматтарды алып, трейдер болсоңуз болот. Эң мыкты жаздыр. Китепти окуганда да кыргыз тилинде, Кыргызстанда биринчи Орусчаны түшүнбөгөндөр болсо дагы алып окуп көргөнсөңүздөр болот. Кыргыз тилинде Кыргызстанда биринчи жолу чыгат. Китепти окугандан кийин адам чечим чыгарат. Трейдинг меники экен, эмес бекен. Эгерде жок, трейдинг меники эмес десе болду. Кызыкпай койсо болот. Жок, мага жакты, мен иштейм десе, анан курска келсе, оңой. Дальнейший болот. Жакшы. Кимдин идеясы болду бул китеп чыгарыш? Идея меники. Спростун көптүгүнөн анткени бизде билесиз го, мындай го, биринчи көрөйүнчү деген. Биринчи көрөйүнчү, мага жагабы, жакпайбы дегендер үчүн. Мынакей, биринчи көргүңүздөр келип, ушундай кичине маалымат алып, анан окуйын дедим эле дегендер үчүн жакшы бир жол. Ушул китептен толук маалыматтарды алсаңыздар болот. Абдан жакшы. Кут болсун. Ийгилик. Китептин баасы 1000 сом. Эмеси саны чектелүү китептердин. Саны чектелүү, Чектелүү. Бизде 500 китеп чыгарганбыз, 500 тираж. Азыр 150 калды да. 150. Калганы уже сатылып кетти. Ооба, сатылды. Москвага доставка кылдык. Региондорго, Ош, Бишкек, ушинтип эле сатып калды. Эгер дагы суроолор болсо, чыгарып бересиз. Суроолор болсо дагы типографияга заказ беребиз. Алдыдагы пландар боюнча сүйлөшөлүчү. Алдыдагы пландар дагы масштаб кылышыбыз керек. Азыр биздин отурган Бишкектеги офистин метр квадраты 84, 100гө жетпейт да. Бул жерде 10 трейдер соода кылат, 20 адам окуй алат. Бул биз үчүн чек эмес да. Бул биз үчүн башталышы. Анткени спрос көп. Бизде өзүбүздүн база клиентов бар. Мисалы, биз 20 адам алсак, бир айга 1000 адам заявка калтырса, биз 20 адамды алабыз да. Анан калгандарны кийинки айга калтырабыз, онлайнга өткөрөбүз, дагы ушинтип кийинки отложка кылып калабыз да. Ошол үчүн мен азыр өзүмдүн эле окуткан студенттер менен мындай шыгы барларды куратор кылып алып атам. Аракетчил балдар бар. Курстун окуган студенттердин санын көбөйтсөк болот, кошумча орундарды кылсак, эртең мененки группа, кечки группа кылыпчы. Анан бул жерде соода кылган трейдерлердин санын көбөйтөбүз. Может 10 трейдерге эмес, 25, 50, 100ге чейин чоңойтуп масштабка чыгабыз буюрса. Ошол пландар. Абдан жакшы. Бишкек шаарында семинарлардан көп өткөрүп атасыңар. Көп чогулуштарды, чоң бир имараттарда дегендей. Алар кандай өтүп атат? Алар семинар негизи акысыз болот. Бирок семинарда, ар бир семинарда бир жаңылык алып келем. Мисалы, мурдакы семинарда бизге брокерский компания келген. Брокерский компания келип өзүн презентация кылган. Биз ушундай брокербиз. Бул жакта лицензиябыз бар. Бизде соода кылсаңар ушундай условияларыбыз бар деп. Анткени бул биринчи жолу болду Кыргызстанда. Биринчи Амаркетс келди, андан кийин Дериф келди, башка брокер келди. Бул деген жакшы көрүнүш. Демек, Кыргызстандагы зона интересага кирип атат. Брокерский компаниялар үчүн зона интересага кирип атат. Эмнеге дегенде трейдерлердин саны көбөйүп атат, спрос болуп атат. Кечеги семинарда мен Өзбекстандан, Ташкенттен башка бир трейдерди чакырдым. Алго трейдинг боюнча, робот менен соода кылуу боюнча, проп фирмалар боюнча, өзүнүн авторский стратегиялары боюнча, индикаторлору боюнча бөлүштү. Акысыз болду. Акысыз. Жакшы. Айтайын дегеним, ошол трейдинг боюнча Москвада дагы ушундай бир нерселерди өткөрөсүңөрбү деген Москвага спрос көп. Планда бар. Планда бар. Москвадан сурагандар көп, бирок
бизде Москвада азыр ишенимдүү өкүлүбүз жок да. Трейдинг бул 10 күндө эле нарыдан бери үйрөнүп кетип кала турган нерсе эмес. Мисалы офлайн окуганда дагы 10 күн теория окуса, напряженный 10 күн, анан калган 2 айда практика кылат да. Эгерде Москвадан дагы болсо, эмнеге болбосун, барабыз. Жакшы, Айжандын өзүнөн угуп атасыздар. Москвада жашаган, туруктуу, жакшы бир өкүл болсо, байланышсаңыздар болот демек, э? Ооба. Бул тармакта дагы Москвадагы биздин кыргыз жарандарына, балким чет өлкөлүк жарандарга дагы үйрөткөнгө мүмкүнчүлүк бар. Жакшы. Рахмат, анда эфирди жыйынтыктайбыз. Аягында эркин микрофон биздин кыргыз элине жана кызыл кыялык биздин көрөрмандарга дагы салам айтып коелу. Жердештерге. Так, достор, трейдер болуңуздар, финансылык сабаттуу болуңуздар, ар кайсы скам проекттерге акчаңыздарды билип билбей сала бербеңиздер. Акча көбөйтүп берем десе, же болбосо дагы бир башка бир себептер менен болуп акчага байланыштуу нерсеңиздер сураса сала бербеңиздер. Эч ким сиздердин бай болуп кетишиңиздерге же акчаңыздардын көбөйүп кетишине кызыктар эмес. Акылдуу бололу, осознанный болойлу, финансылык сабаттуу болойлу. Ушундай. Чоң рахмат. Кайрадан көрүшкөнчө, урматтуу көрөрмандар, анда бул эфирди жыйынтыктайбыз. Кудай буйруса насип кылса, Айжандын ушул иши боюнча Оштогу офистеринде тартып сиздерге маалыматтарды чыгарабыз. Ишиңе ийгилик. Рахмат. Келип туруңуздар.